Саламатсыздарбы, Сарбан аймагынын жашоочулары! Мен бүгүн Сарбан айылын кыдырып жүрөм. Биринчиден, мен сиздерди Сарбан аймагынын шаарга кирип, шаардык болушуңуздар менен куттуктаймын. Албетте, шаарга киргенден кийин шаардын инфраструктурасын өзгөртүш керек, шаарга тууралаш керек. Эми мен өзүм, Бапаева Гүлсана Жунусовна, врач болгондуктан, албетте, Сарбан аймагынын жашоочуларынын ден соолугун биринчиден тилеп кетемин. Ошол ден соолукту жакшы кылыш үчүн, шаардыктардын инфраструктурасын жакшы кылыш үчүн, билим системасы деги эле баардык системаларды жөнгө салуу үчүн мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизип, мыйзамдарды кабыл алууга жардам берүүгө Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттандым. Урматтуу Сарбан айылынын жашоочулары, мени колдоп, 14-бюллетенге мага шайлоого добуш берип коюңуздар.